Экен да, караңыздар. Ана булар бүткүл өмүрүн, түнүн ошол нерсеге арнаган. Дагы ошондой эле Шафи рахматуллахи алейхи бир аалымдын, мужтахидтин үйүнө келип калат. Ал жерге келип, анан ал жерде тамактанат, ошол жерде түнөп калат. Анан эртесинен турганда ошол үйдүн өтө зерек бир кызы айткан экен да, эртең менен туруп намаз окугандан кийин анан: «Мен сизде суроом бар, сизде суроом бар. Сиз ушундай бир Шафий деп өтө бир аалым адамсыз, анан көп нерсеңизди пайгамбардын сүннөттөрүнө ылайык болбой калды», — деп, анан кичинекей наристе кыз суроо берген да. «Биринчи суроом деген, сиз келип туруп өтө ашыкча жедиңиз тамакты. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айткан: ашказанды үчкө бөлгүлө, бир бөлүгүндө тамак, бир бөлүгүндө суу, бир бөлүгүндө аба десе, аба калсын деген. Сиз сууга да, абага да эч нерсе калтырган жоксуз, ошондой бир тамакты жедиңиз абдан», — деген. Дегенде анан бул аалым айткан: «Ооба, Расулулла саллаллаху алейхи вассаламдын дагы хадиси бар. Мынакей, атаң өтө бир салих адам, атаңдын тапканы эч бир кыпындай рызкысында арамы жок. Ошондуктан адал тамакты, рызкыны жеген болсо, бул шифа болот деп, мен ошол тамак атаңдын өтө тазалыгы, атаңдын рызкылары таза экендигинен мен ушул тамак мага шифа болсун деп болушунча жедим», — деген да. Мына караңыздар, аалымдар кандай нерсеге, ар бир амалында сүннөткө амал кылар экен да. Андан кийин айтар, экинчиси дейт: «Сиз түнү менен уктадыңыз, тахажжудка турчу эле аалым уламалар, сиз турбадыңыз. Экинчи суроом», — деген да. Дегенде бул киши айткан: «Мен түнү менен турбаганымдын себеби, эки ракат тахажжуд намазын окугандын ордуна дагы ошол жаткан боюнча мен таң атканча 70 маселе чечип чыктым», — деген. 70 маселе ойлонуп, Курандан, хадистен, окуялардан алып отуруп, мен 70 маселени карап чыктым деген таң аткыча. Караңыздар, Куран жат буларга, хадис жат, баардыгы. Анакей, мужтахид аалымдар. Демек, ушундай аалымдар дешиш керек. Ана ушундай деп жооп берген. Демек, андан кийин анан үчүнчүсү айтты: «Сиз ошол түнү менен уктадыңыз дагы, анан эртең менен турдуңуз, туруп эле дароо бамдат намазын тааратсыз эле окуп койдуңуз», — деген да. Дегенде анан айткан: «Жок, мен түнү менен ошол таараттуу болуп туруп, Куран аяттарынан, хадистерден талкуулап, мен түнү менен уктабастан 70 маселе карап уктаганым жок. Демек, мен уктабагандан кийин тааратым бузулган жок. Ошол тааратым менен, куфтандагы тааратым менен таң атканча 70 маселе карап чыгып, ошол эле таарат менен бамдатты окудум», — деп жооп берген да. Караңыздар, анан аалым мужтахидтер ушундай бир түн уйкусун кечип, Курандан, аяттан бизге маселелерди алып келген. Ана ошол алып келип түзгөн мынакей жол, мына ошол мазхаб жолдору. Ана ошолордун мынакей төрт мазхаб жолу ушундай бир бизге жетип келген. Ошондуктан да, урматтуу жамаат, бул жолду ээрчүү бизге өтө зарыл экен да. Мисалы, жол кадимки, мисалы, жолду алсак болот. Мынабу Бишкектен Таласка салынган жол, мамлекет салган жол, башка шаарларга салган жол дал ушул мужтахид аалымдар, ошол мазхаб башчылары түзүп кеткен жол, ушул жол сыяктуу деп элестетсек болот да. Ушул жол менен бар жо, мен бул жол, мен өзүмчө бир жол менен барам деп, Таласка бир бел ашып, башка болсо, ал адашып, башка жактарга бир талаага кетип калышы мүмкүн да, же болбосо барып бир нерселерге такалышы мүмкүн, же бир таштан чыгып ашып өтөм деп кулап кетиши мүмкүн, мисалы, зыян жетиши мүмкүн. Дал ошол сыяктуу, демек, ошол мужтахид аалымдар, мазхаб башчылары түзүп кеткен жол менен баруу туура ошол Таластын өзүн таап баргандай, Оштун так өзүнө жеткиргендей. Демек, ал дагы ошол жол бизди туура жол менен алып барып, Алла субханаху ва тааланын ыраазычылыгына жана жаннат бейишке жеткирип, жетелеп барат да.